Туура эмес маалымат кетип калыптыр менин атыман. Биз жолдогонубуз жок ана. Биз кечээ мен неме кылганда, мынакей, мен айтат болчумун, эгерде биз чыгарганыбызда, мынакей, бул жака кайрылдык, прокуратурага, Кара Сууга кайрылдык, Ошко кайрылдык, баары жака кайрылдык, губернаторго кайрылдык, эми Жогорку Кеңешке да кайрылдык. Ал да карабаса, биз Путинге жазабыз дейт элек. Ал сөз болгон эмес ал жердечи. 2013-жылда, 10-жылдан бери ала албай жүрөбүз да. Бияк менен мен ошо өткөн жылы таанышып калдым. Буяктын да көйгөйү бир экен, анан экөөбүз ошо. Мен дагы төрт балам бар, өзүм менен беш үй бүлө ошо бир немеде турабыз. Жер маселеси боюнча. Эң эле көйгөйлүү маселе бизде жер маселеси боюнча. Мен бүгүн ошо Бүгүн уктук да биз. Бүгүн уктук биз. Бүгүн уктук да, ошо эме болуптур дегенчи. Бизден уруксатсыз эмнеге чыгарат? Бизден сурап туруп анан чыгарыш керек. Сурап чыгарыш керек. Биз кечээ Наркпресске чыгып келип алып, биз бир нече жолу келип сурап кеттик, чыктыкпы деп. Анан кийин андай маалыматты тез эле чыгарбайт дагы, анан кийин башка маалыматты тез эле чыгарып коет. Канча жолу, эки жолу келип. Эгерде бизчи чыгара турган болгондо, кечээ дагы айтып өтүп кетет элек телевиденияга. Кечээки бар бекен? Жок, сөз жок ал жердечи. Биз кечээ мен неме кылганда, мынакей, мен айтат болчумун, эгерде биз чыгарганыбызда, мынакей, бул жака кайрылдык, прокуратурага, Кара Сууга кайрылдык, Ошко кайрылдык, баары жака кайрылдык, губернаторго кайрылдык, эми Жогорку Кеңешке да кайрылдык. Ал да карабаса, биз Путинге жазабыз дейт элек. Ал сөз болгон эмес ал жердечи. Бизди ушинтип неме кылып неметти. Биз ага каршыбыз, биз неме кылбагыла. Бизден бейруксат Бейруксат чыгарбагыла. Биздин атыбызды жаманаттык кылбагыла. Биздин дагы кудаларыбыз бар, тууган уругубуз бар, уят. Кыздарыбыз чоңоюп калды, неберем чоңоюп калды менин. Мындай ЖНКларда мындай нерселерди тез эле таркатчу болуп калыптыр, мурунчалык эмес эле. Бир телефон ошондой болуп калды да. Чыгарбагыла. Чыгарбагыла. Бизден бейруксат чыгарбагыла, биз уруксат берсек чыгаргыла.